Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен, туугандар! Мен азыр Манас району, Покровкада. Бул жак тойкана Мөлдүрдү билесиздер, туугандар. Ушунун алдына ушундай комплект келиптир. Бул комплекттер, туугандар, сиздер жана саласыздар го, ошол нөлдөн баштап баарына бүтүрүп бере турган ушундай комплекттер келиптир Покровкага, буюрса. Дагы бул жакта дагы эки скватер бар. Азыр ал азыркы учурда башка жерде иштеп атат. Азыр ушул маалыматын бул кожоюндан сурайбыз, баардыгын азыр сиздерге айтып берет. Ассалому алейкум, жигит, кандай? Өзүң бир маалымат берип кой. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бул техника келди, буюрса. Келгенине бир 2 жума болду. Кытайдан алдырдык атайын. Биздин Манас району боюнча 3,5 кубтук, бул биринчи техника. Анан бул жанагындай өзүбүздүн усталарыбыз бар, өзүбүздүн опалубкалар бар. Опалубкалар даже? Опалубкалар бар. Бизди чакырасыздар, жанагы байланыш телефондорго чалыпчы, ошол жака чалсаңыздар, биз барабыз, жер паясын өзүбүз казабыз, өзүбүз опалубкабызды орнотобуз, өзүбүз кум ташыйбыз, өзүбүз цементин алып келебиз. Өзүбүздүн жакшы жакшы мастерлер бар, ошондой кылып иштейбиз. Анан кийин биякта КАМАЗдар бар. Эгерде мусор чыгартам десеңиздер, кум керек болсо же шагал керек болсо, засыпка, фундаменттин ишин толтура турган болсоңуздар, ушул техникалар элдин кызматына деп буюрса алып келинди. Ошондой, 2 жума болду, Кытайдан келди. Бул Кытайдан келди, 3,5 кубовый, 10го 10 фундаментти бир күндө эле куят. Күнүнө биз иштетип көрдүк, күнүнө 50, 56 куб куюп көрдүк да. Эң көп куйганыбызчы, чоң жерде иштеп көрдүк. Анан экскаватор бар, жанагындай кичинекей экскаватор болот. Слив кастырабыз десеңиздер, траншея, котлован, жер пая, ошондойго өзү кичинекей ушундайга ылайык экскаватор келди. Ал да келгенине бир 3-4 күн болду, буюрса. Азыр бир жерде иштеп атат, биз азыр эми кетейин деп атканбыз ишке. Комплектте кыскасы баары бар? Комплектте баары бар. Анан лай кирпич бар, төө кирпич деп коет го, ошол бар, пескоблок бар. Ал бирок азыр уже азыркы убакка кеч болуп калды деп ойлойм. Эмки жылкыга буюрса ошол заказ, ошол тема, ошол нерселер боюнча кайрыла берсеңиздер болот. Ушу экрандагы жазып кеткен номерлерге байланышыңыздар. Бул Покровка айылы, могу центрден ылдый түшкөндө, мына Ажыбек Датка көчөсү, могу Мөлдүр тойканасынын мына бул бет мөөнөтүндөгү үйлүгө любой время келип кайрыла берсеңиздер болот.